Мен түшүнүп атам, көбүңөргө мындай Кыргызстандын келечеги кереги деле жок, бирок хотя бы мындай укпасаңар да, тынч отуруп берип коюңуздарчы, сураныч. Рахмат. Кыргызстан жөнүндө эле сүйлөп атам, ушул жерден силер эле шайланып келгенсиңер. Эми кичине тынчыраак отуруп берип коюңуз деп атам. Акылбек, кандай дейсиз? Бул парламентте да мындай кайым айтуучулар башталды, өзүң эле көрсөтө берсең. Мен сизден суранганым, тынч эле отуруп берип коюңуздар, сураныч деп атам. Микрофонго чыгып сүйлөңүз, жооп берейин. Жок, микрофонго чыгып сүйлөңүз, жооп берейин. Аны кантип атат сүйлөйм? Мен сизге конкретно эмне деп сүйлөдүм? Жок, эми кичине угуп берип койгула да, айланайын, бул парламент го. Жок, мен сизге конкретно айтып атамбы? Жок, конкретно Акылбек байке деп айттымбы? Акылбек мырза деп айттымбы? Жок, общий айтып атсам, мына сүйлөшүп атышпайбы? Ошолорго айтып атам. Мындай Урматтуу депутаттар, тынчтанып угуп коюңуздар, урматтуу депутаттар. Мен эмне, туура эмес нерсе айтып атамбы? Бири бирибизге урматтуу көрсөтөлү, угалы деп атабыз. Вообще укпайсыңар могу жака чыккандардычы. Бажа быжы гыжы гыжы быжы быжы болуп эле базарда отургандай жазышат комментарийге. Комментарийге жазышат, эмнеге сүйлөп атканда эч ким укпай эле деп. Айланайындар, бири бирибизди урматтайлы да. Ушул жерге өкмөт келсечи, эй, үнүңөр чыкпай калат. Өзүңөр кылып атпайсыңарбы, урматтуулар, коллегалар, мен силерге урматтоо менен эле, мен да силерди урматтайын деп аракет кылам, бирок чындыкты айтып атпайсыңарбы? Иә, пикирим ошол, могу жерге өкмөт келгенде үнүңөр чыкпай калат, тизилип отурасыңар. Тизилип отурасыңар. Мен силерге көрсөтүп берем, видео факты менен көрсөтүп берем. Менин выступлениямда кандай шум болуп атканын көрсөтөм да, өкмөт келгенде кандай шум болуп атканын мен силерге 5 секундта көрсөтүп берип коем анычы. Эгер мен силерге каршы чыгып атсам, значит, мен каршы чыгарбагыла, урматтагыла мени дагы. Мен могу жерде сүйлөп атканда жөн эле укпасаңар да, тынч отуруп берип койгула. Болду. Жок, өзүңөр баштабадыңарбы? Мен силерден жөн эле сурадым, келе тынчыраак болуп коелу деп. Эрлан мырза, убактыңызды жөн эле кетирип атасыз. Жөн эле силер жеп атасыңар могу айыл өкмөтүндө болупчу. Барганда мен акыйкат жөнүндө сүйлөп атсам, ушул жерде кайра акыйкатсыздыкка алып барып атасыңар. Бизди уважать эткиле. Силер мени уважать эткиле да, мен силерди уважать этем. Силер мен сүйлөп атканда сүйлөбөй тургула, болду, мен силерге сүйлөбөйм. Мына күлүп отурасыңар, т т т т деп отурасыңар. Эй, айланайын, коллегалар, мен силерден могул немеде отурган мен эч кимден коркпойм. Айтып коеюн, алдын ала айтып коеюн. Эч кимден коркпойм да, корккон да эмесмин. Силер могу жерде коллективный органбыз биз, мындайбыз биз, андай деп туруп, токмоктун бери деп сүйлөгөндө эмне, кана бирөөңөр сүйлөдүңөрбү ушул сөздөрдү? Иә. Бир мүнөт, оюңду бүтүр. Оюңузду жыйынтыктаңыз.